Арбаңыздар, арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан эле эфирде аккордеон сыздачы теле долбоору. Быйылкы жыл Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгы менен аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү жылы деп жарыяланган. Мына ушул жылдын алкагында коомдук биринчи канал Маданият, тарых жана тил каналы биргеликте жалпы өзүбүздүн элибиздин арасынан чыккан, жөнөкөй эле бир айылдардан чыккан таланттарыбызды, өнөрпоздорубуздун баарын башын бириктирип, мына ушул сиздерге тартуулаганга аракет кылып турабыз. Андемесе, экинчи турдун 6-чы чыгарылышына кош келиңиздер. Мурдагыдай эле ушул УЕФА бизнес борборунун эң бийик чатырында, ачык асмандын астында табигат менен жуурулушуп өзгөчө бир толуксак, төгүлсөкпү деп турабыз. Сиздерди кошо толкутсакпы деп турабыз. Андемесе, азыр мен кезекти өнөрпоздорго берейин. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы? Өзүбүздү тааныштырып өтсөк, каяктан келдик? Атыбыз ким? Эмне иштейбиз дегендей. Мен Токмок шаарынан келдим. Өзүм мугалим болуп иштейм. Токтобек Куантай. Токелевич. Куантай. Жакшы. Саданбек Байзаков. Бишкекте турам. Өзүм Ысык Көлдөн болом. Мен чыгышканада иштейм. Шабдан Куантай. Мен Жыргалбек уулу Акчоол. Өзүм Нарындын уулуна болом. Бишкектин тургуну болом. Рахмат. Бүгүн эмне иш кылып жүрөсүң? Негизи? Негизи өзүм детский творчествода иштейм. Балдар борборунда, чыгармачылык борборунда. Жакшы. Мен Төрөгулов Санжар, Бишкек шаарында турам. Өзүм Жалал абаддан болом. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармонияда солистмин. Жакшы, жакшы. Эми биринчи Куантай менен таанышып калдык эле эми. Азыр өзүңөр билесиңер, биздин шарт боюнча ар бир катышуучу жеке өзлөрүнүн даярдап келген жакшы көргөн жүрөктөгү ырын ырдап бериш керек. Куантай, кайсы ырды ырдайбыз? Андемесе, мен ушул жаш кезде бир толгонуп сүйүү жөндөр жазып койдум эле. Кадыр кеч деген. Өзүңкү? Өзүмкү. Сөз үчүн? Сөзү Алма Сетказиевди. Ошону аткарып берейин. Угалы. Өзүңө билинбеген
өзіңде қалғанымды қылғи ақылындай мен жанғанымды қадірге сездің бе екен сездің бе екен жүректі күйіп тұрған арманымды қадірге сездің бе екен сездің бе екен жүректі күйіп тұрған арманымды жүректі күйіп жүрген арманымды жүректі күйіп тұрған арманымды. Рахмат, жүректім барын эздин. Ну, керемет, керемет. Азыр эми ушул убакты эстеп, ырдап, азыр биринчи жолу жалпы эл журтка ырдап атасың да, э? Биринчи жолу. Ырдап жүрдү беле. Демек азыр ушул ырга жакын ырдасам, сыздасам деп жүргөн ырчылар болсо, демек азыр укса, бул ырды ырдайбыз деп аракет кылат болуш керек. Жалпы элге жайылталы. Эми өткөндөгү биз 5-чи чакырылышта бир өнөрпозубуз кичине ооруп калып, бирөө келе албай калды эле. Бүгүн болсо жүп-жүп болуп отурабыз. Кудай жалгап. Демек силердин атаандашыңар мына менин сол жагымда. Азыр эми силердин атаандаштарыңарды дагы чыгармачылык атаандаштарды окуп көрбөйлүбү? Кайсырдырдайбыз? Кимиңер баштайсыңар? Санжар, кайсырды? Сөзү ким кобону кимки? Советбек Урманбетов агабыздын ырларынан Мажурумтал деген чыгармасын аткарып берейин. Жаңадан жарқып келген сирен гүлін ача алек мажүрүм тал жап жаш элек биз да талдай жаш элек сүйүп оту чагылганда турду сирен гүлөнү тагдыр кошпой турам жалгыз кар таракат жүрөгү каркыралар учуп өтөт катарларын бузулбай а биз неге айрылыштык балким тагдыр ушундай көздөрүнүн оту жанып жаштар өтсө топтошуп махабатым унутулат кар тарака окшошуп кар тарактын бутагында кар бүртүгү келип те биз өткөргөн алтын күндөр кайра баштан элестеп жаз жаңыдан жаркып келген сирен гүлүн ача алек мажүрүм тал жап жаш элек.
да талдай жаш ирик. Мажырым тал жап жаш элек, биз да талдай жаш ирик. Биз да талдай жаш ирик. Урматтуу телекөрүүчүлөр, көрүп атасыздар, угуп атасыздар, сыздаган аккордеон. Аккордеон сыздачы деп бул теледолбоор бекер эле коюлган эмес да. Аккордеон сыздап турса, керемет кайрыктар үн кошулуп, өзгөчө кошо сыздап турса, бияктан угуп аткан биз дагы телмирип, ичибизден биз да сыздап турсак, эми кыргыз ушундай бир мукамдуу обондорго арзуу арман ырларына жакын элбиз да, бир өзүбүздүн ички дүйнөбүздө айта турган сезимибизди ушундай обондун кайрыктары менен элге жеткирип келген бул миң жылдардан бери. Ошол сиздерди коштоп аткан аккордеондорду мен карап отуруп ойлоп атам да, бул эми силерден да улуу болуш керек негизичи. Могу жерде 30-40 жыл болгон аккордеондор, мындай ушул ушундай аккордеондор 30-40-50 жыл болгон аккордеондор ушул кыргызстан деле болуш керек да. Негизи кыргыз баягы өзүнүн улуттук аспабындай эле кылып бизге немистер атайын биз үчүн жасап берип, биз алып алгандай эле сезим келет да. Мыкты. Эми мына бири бириңиздерди акырын байкап баштадыңар чыгармачылык атаандаштар. Эми кезек өзүңдө, кайсыр ырдайбыз? Мен Кудай берген Темировтун Кайда кеттин кайда жүрөсүң деген ырдап келем. Илгерки ырлардан. Неден жаздым, неден жаңылдым, не себептен маған тарынды. Жылдыз жүзүң күзгүн элестеп, жылажындай күлкүп сагындым. Куса болуп, жездей саргарып, үйтүмө чексиз багындым. Ай, ай, сагаң арнап сүйүрларым, сагаң айтам жүрөк сырларым. Сен жөнүндө бүтпөс сыр жазам, сагаң айтып тунук сырларым. Махабаттым кезип сапарым, махабаттым ашкам кырларым. Ай, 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 ашкам кырларым. Табихатта сесиз сус тартып, аянычту дайра муң канат. Жер борунда өскөн камыштар шудурашып, алсыз сумсаят. Кайда кеттиң, кайда жүрөсүң, жүрөк сүйгөн менин түгөйүм. Ай, ай, кайда кеттиң, кайда жүрөсүң, кайда кеттиң, кайда жүрөсүң. Рахмат. Эми эң күчүбүз өзүң окшойсуң, э, биздин арабызда. Кайсыр ырдайбыз? Түгөлбай Казак агабыздын Алтын балалык деген чыгармасын ырдап берейин. Биздин балалыкты эске салып. Thank you.
кезекте. Сен тентек кыз эселек, мен да бала. Сүйт озумдан кетелек, жар боруна экөлөп, орок менен үй куруп, жаңы гана үйлөнүп, күчүп келдик дечелек. Алтын балалык бизди ойноткон, бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Алтын балалык бизди ойноткон, бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Кемпир десем сен колуңдан жетелеп, билими деп сен дамага иркелеп, чалынбай кур жумуштан чарчады деп сен аяп, чай кайнаткан күндөрүң ал эсимден кетелек. Алтын балалык бизди ойноткон, бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Алтын балалык бизди ойноткон, бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Коштошордо комай кармап колумду, сагынба деп санга бөлдүң оюмду, жаш кезекти унуткуз эстелиги ушул деп, карап турдум жалдырап таран үзгөн жолуңду. Кош бола сүйүм, бакыт табарсың, өмүр өткөнчө эсте каларсың. Алтын балалык бизди ойноткон, бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Бизге билгизбей сүйүнү ойготкон. Алтын балалык кайдан табабыз? Рахмат. Урматтуу калыстар, ар бир жеке аткаруучуга өзүңүздөрдүн оюңуздарды айтып койсоңуздар. Жакшы болот. Эми бул Токтобек, Саадамбек, Санжар, баарыңарды мен тааныйм жакшы. Өзүлөрү такшалып калган обончу, такшалып калган оркестрсыңар. Анан бул Ак жол сени биринчи баягы мурункуда көрдүм эле, аккордеон жакшы ойнойсуң сен, билем. Сага чыгармачылык ийгилик. Бирок дагы көп займасеч керек чалынбай. Эми баарыңарга чыгармачылык ийгилик. Бирок эмнегедир сен өзүң оондурдаган жоксуң да, же башка бирөөнүкүн бирдеп көрөйүн дедим. Элге жактыңды ойлодум. Рахмат баарыңарга. Эме директор күйүп турган электр деп ушу током жөнүндө баса белгилегим келип атат. Мен да ушул токомдун окуу жайында ушу Культ просвет училищесинде өлгөндөргө музыка ойногонду бүтүп алгам да. Анан бул биздин Культ просвет аябай мыкты такшылган музыканттарды тарбиялайт. Мураталы Күрөнкеев менен биздин Культ просвети менен өтө баса белгилегим келип атат. Ишиңизге ийгилик токо, бар болуңуз. Анан саке сиз аябай эле күскү менен көп иштешиңиз керек экен да, алды көздү, бакыраган көздү пайдалана билсе сонун болчу да экен да. Анан мен өтө белгилегим келип атат. Эми тиги Санжарыма айткым келип атат, бул филармонияда жогорку профессионалдуу ырчы. Мен сизге эчтеке дей албайм, бар болуңуз, аман болуңуз. Анан бул Ак жол балама мен каалагым келип атат да, бул аккордеон дегенден тарткандар көп, бирок оңдогондор жок кесе да. Ушу Ак жолдун атасы Жыргалбек деген жигит бар. Эгер аккордеонуңар бузулуп калса, ушу Ак жолго кайралсаңыздар, атасы керемет жогорку деңгээлде оңдоп бермекчи. Ак жол алтыным, алга жыла кой.
Вэфа бизнес борбору. Жашоочулардын жана меймандардын көңүлүнө жаккан жай. Андагы жыл могу жерден бир кагазды алып кой. Бул жерде кайсы ырды алым сабак кылып ырдайсыңар ошол жазылган. Биздин шартты билесиңер. Ушул биздин берилген тапшырмада алым сабак кылып ырдашыңар керек. Эми алым сабакты билесиңер да. Сөзсүз түрдө эле толугу менен бирден куплет ырдаш эмес. Мүмкүн эки саптан кийин токтоп каласыңар. Мүмкүн дароо силер улап кетесиңер. Ошондо кызыгыраак болобу деген ойдо. Эми алым сабак 2 саптан, 3 саптан, 4 саптан айтышып келген. Бул төкмөлүк өнөрдө өзгөчө көп пайдаланылат. Кайсы ыр экен? Кайсы болот? Жолдошбек Мамажан жазым келчи дейт. Жолдошбек Мамажанов ырдап жүргөн жазым келчи. Силердикичи? Түгөлбай Казаков жамгыр төктү. Түгөлбай Казаков жамгыр төктү. Эми бул элдин арасында сиңип кеткен өзгөчө оондордун бири, экөө тең. Ошон үчүн азыр эстегиле, сөздөрүн эстегиле, оонду эстегиле, силер дагы кандай болгондо ушул алым сабак шарты менен бириңди бириң улап кызыктуу кылып ырдап бере аласыңар. Эми өзүңөр баштап бересиңерби? Чыдабай мен да кошулуп кеттим. Алым сабагыңар кызыктуу болду. Бириңерди бириңер сезе билгениңер, түшүнө билгениңер, улап кеткениңер кызыктуу болду. Силердин атаандашыңардын ырын угалы силер кандай коштоп кете аласыңар, кандай улап кете аласыңар, азыр чогуу болот болушубуз керек. Thank you.
жамгыр төктү, эч басылбай биз кел аттык көл шал болду. Жугару көз ачылбай бит алдыда жамал согу. Жамгыр төгөт эч басылбай, жамгырлардан эскерербиз тунук сүйүп унутулбай. Күңгүр күрөп жамгыр төктү ошол барын эске салдыңар, жамгырлуу күндөрдү, түндөрдү эске салдыңар. Ар бирибизге рахмат. Эми кийинки биздин жобо шартыбыз боюнча дуэт ырдашыңар керек. Эки үнгө салып ырдасаңар уккулуктуу болот деп турабыз. Сүйлөшүп алгыла, такташып алгыла. Даяр болсоңор. Энекебай деген ырдырдап берели. Энекебай. Сөз Куанычбек. Обону Куанычбек. Обону Куанычбек. Yeah.
чачын куболу ошем чеги алмак салмак сыркыра апаке Рахмат. Биз кайсылардыр дайбыз? Сен билген жоксун деген. Сен билген жоксун. Жаныңа бара албастан, ырактан карап турдум. Баштагы күндөрдү эстеп, башымды чайкап турдум. Баштагы күндөрдү эстеп, башымды чайкап турдум. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксун, сен аны билген жоксун. Жок нерсем табылгандай, жараттан арылгандай, жан дүйнөм балкып турду, ошол кез кайрылгандай. Жан дүйнөм балкып турду, ошол кез кайрылгандай. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоксун, сен аны билген жоксун. Жаныңа барғым келді, жақшы сөз айтқым келді. Жаныңда жарым мен өт,
болып қайтқым келді. Жаныңда жарым мүнет, ей бір болып қайтқым келді. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоқсың, сен аны білген жоқсың. Сен аны, сен аны, сен аны сезген жоқсың, сен аны білген жоқсың, сен аны білген жоқсың. Атан көргеде шындай ішкі сезіміңді байқавай, сезбей, арзуыңды сезбей, елес албай тұрғандарды кейде барып шындай айтпайлы қояйыншы. Құрметті қалыстар, бүгінгі ел ішінен шыққан өнерпаздарымызға бағаларыңды айтып қойғылашы. Төртінші этажда шынтып ішігенімізді сен білген жоқсың, сен білген жоқсың болып кеттік та шіркін. Өкөңөргө рахмат. Анан сиздерге дагы аябай көп состуңар. Үшүгөнүңүздү билип атасыздарбы? Үч эле куплет ырдасаңар боло. Силердики сериал болду даттым элечи. Анын алтындарында шо эмне дейлик? Рахмат. Жакшы, жакшы. Жақсы ұр жандер кетеді, қарашы, жақсы сөз жандер кетеді дегенде жақсы да жандер кетеді. 80-ші жылдарда енекемді біз деген студент болып жүрген кезде терезеге тұрып алып, қыздарды қарап алып ұрда шелекті. Финанделдің немесі, финансы техникум бар мысың ба жақта? Осымен маңдай тескі ойшысты. Осылардың бары еске түсіп отырды. Рахмат, жеткірек, олысты жақсы ұрдадыңар. Силер дагы билген жоксуң деп атып, жакшы эле билип атасыз, ишип атканыңарды. Жакшы дадыңар. Берки атаң ушу театрда да иштеп кетсе керек. Сенде таланттуу, атаңда жакшы аккордеон четкен бала болуп турсуң. Таланттын жакшы ташкында келечекте бир жакшы музыкант болот деп ойлойм да. Мұрчы олады деп айта албайм, анан музыкант болсун. Кийин ачылып эле кетип мұрчы болуп кетсең жакшы. Баарыңарга чыгармачылык ийгилик, жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздерге эл арасынан чыккан өнөрпоздордун өнөрлөрүн тартуулап атабыз, сунуш кылып атабыз. Алгачкы жолу көрүп аткан, угуп аткан өнөрпоздор, маңдайыңыздарда отуруңуздарда берип атышат. Силер деле экрандын астында отуруп алып талашып тартышып атат болушуңар керек. Тиги жакшырды айткан, жок ай тиги жакшырды айткан, ай моорек сонун экен, тиги андан жакшы экен деп отурат болушуңар керек. Бул өнөрдү баалоо, сыйлоо мына ушундай эле болот. Эгерде көңүлүңөргө жаккан ушул биздин таланттарыбызга өзүңөрдүн багыңарды бергиңер келсе, анда 2069 кыска номерлерге добушуңарды жөнөттүрсаңыздар болот. Биз болсо мына ушул мурдагыдай эле ачык асман алдындагы экинчи турубуздун 6-чы көрсөтүүсүнүн аягына чыктык. Кызыктын баары алдыда, анда эмесе көрүшкөнчө аман болуңуздар.